Урматтуу туугандар, мына видеону көрүп туруп көзүңүзгө жаш албай кое албайсыз. Сөзсүз түрдө башкаларга бул видео дагы сабак болушу үчүн сөзсүз түрдө лайк басып, колдон келишинче поделиться кылып, WhatsApp группалардан, бүт баардык жактан таратып коюңуздар. Баардыгына сабак болсун жана ушул исламга, динге кайта турган адамдарга сиздер дагы себепчи болуп калыңыздар, туугандар. Мына видеону көрсөңүздөр, Ошто мүрзөлөрдү казып жатып, ушул айтылышы боюнча ушул дамыл экен эле, молдо экен эле. Анын ошол денеси, жасаты деп айтып атат, ал жерде чириген эмес деп атат. Оштогу снос болгон кабырдагы адамдын денеси чириген эмес экен. Айтууларга караганда, дененин ээси Зухридин аттуу молдо экен. Машалла. Таң калыштуу да булчу. Ошол хадистерде бүт баардык маалыматтарды билесиздер сиздер дагы. Ошол канчалаган ошол карылар, мына Куранды аягына чейин жаттап жана ошондой эле Алла жолунда өткөн адамдардын денеси чирибейт жана шейит кеткендер дегендер дагы айтылат, туугандар. Ошого толугу менен мына видеону көрүп, кылдаттык менен жана ошондой эле мүрзөлөрдө ачылып жаткан кабырларды көрүп атасыздар азыр видеодон дагы. Ошол жерден чыгарганда дамыланын сөөгүнө мен ушунчалык таң калдым да. Жанагы жерде чирибептир деп атат. Азыр биздин Ютубка ал адамдын жөн эле мындай жанагы ак шейшептер болгон эле видеосун койгонго туура келет, себеби Ютуб ал жерде өлгөн адамдын денесин көрсөткөнгө уруксат бербейт. Ошол себептен сиздерге мынандайча айтканда кыскача көрсөтүп өтүп кетем. Жана ушул видеороликтин таралуусу үчүн, туугандар, лайк басып, башкаларга дагы сабак болуп калуусу үчүн колдон келген жардамды кылып коюңуздар, туугандар. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ушундай сиздердин балдарыңыздар дагы каары, аалым болсун. Ушундай көмүлгөндө денеси таза, мындай сакталгандай турганын айтып атышат да. Бул жактачы мындай күнүнгүсүндөй, адам мурда кандай жүргөн болсо, жүзүндө нур чачырап жүргөн болсо, ошол бүгүнкү күндө дагы ушул казылган адамдын денеси ошол бойдон турат деген маалымат бизге келип түштү, туугандар. Ушунчалык таң калыштуу да. Кудайым баардыгына ушундай өтө бир сонун өлүм берсин. Чирибеген, мына денеси чирибей турат, туугандар. Азап болгон эмес деп эле мындай ишеничтүү эле айта аласың да. Бул жердечи ушунчалык тунук турат экен адамдын денесичи. Ушул видеороликтин кенен таралуусу үчүн, ушул видеону көрүп көпчүлүк адамдарга дагы ушул сабак болуусу үчүн, туугандар, жайылтып коюңуздар. О'nadir Beshkapadagi qabriston. Shu yerga qarindosh urug', opa dadalarini qo'yganlar. Bugun mana boshlandi, qabrlarni ochishdi. Kelinglar. Hamma o'zinikini o'zi qarab chiqarib olsin deyapti. Maksimalni hammaga tarqatib qo'yinglar. Iloji boricha. Shu qabrlar ochilib, olganlar olib ketyapti.